Урматтуу көрүүчүлөр, Бишкек шаарынан Ак Ордо конушунан 4 сотук жери менен мына ушул Бышык кыштан түшкөн мансард тибиндеги жалпы 5 бөлмөлүү, холл бөлмөсү менен 6 бөлмөлүү үй шашылыш түрдө сатууга коюлат. Баасы $130.000 кеми бар. Кызыл китеби, бүт бардык юридикалык документтери колдо. Жер аянты фактически мына ушул 4 сотуктан бир аз чоңураак. 4 чарчы тосулган, дарбаза калитка орнотулган, суу свети бар, анан эң негизгиси сырткы фасад жылууланган. Бир слой клейи дагы тартылыптыр, анан ички бөлмөлөрдүн ремонттору дагы бүткөн, алып кирип жашасаңыздар болот. Эми жалпысынан айтканда аз-маз косметика ремонттору бар. Өзү жаңы салынган үй Бышык кыштан түшкөн, жалпы 10-9 размеринде. Бизден алыстабай туруңуздар, кененирээк көрсөтүп беребиз. Мына ушул Бишкек шаарындагы ТЭЦ 2 тарапта жайгашкан, смогтон алысыраак болгон Сыпайы көчөсү 40-даректе жайгашкан. Мына күнгөй бет салынган үй. Жер аянты ушул 4 сотуктан бир аз ашуунураак экен. Пескаблок менен заборлорундагы бийик-бийик кылып тосуп, сонун болгон дарбаза калитканы орнотуп койгон. Кызыл китеби колунда экен. Даяр турат. Ушул Сыпайы көчөсү бул дарекке келүү үчүн сиздер Бишкек шаарындагы Иса Акунбаев көчөсү менен батышты көздөй түз келесиздер. Асфальт бүткөн жерден эле кааласаңыздар көк жайык менен кирип келсеңиздер болот. Кааласаңыздар экинчи көчө кайсы көчө эле? Так, азыр Тагайби көчөсү аркылуу кирсеңиздер болот. Тагайби менен кирип эле Дүйшөбаев Туккуш менен жаңы асфальт менен түз эле Сыпайы көчөсүнө кирип келесиздер да. Сонун. Анан дагы жакшы жери туугандар. Газ келген. Газ 250 метр аралыкта ушул көк жайык көчөсүндө газ тартылып келген. Андан бери дагы тартылуу иштери жүрүп жатат, көчөлөрдү тегиздөө иштери жүрүп жатат. Анан жалпы Ак Ордо конушуна канализация киргизүү иштери дагы учурда процессте жүрүп жатат. Ал дагы жакын күндөр калды. Жүрүңүздөр, толук тааныштырып берели. 40-даректи 2 навигатор менен таап келе бересиздер. Дарбазадан киргенде мына бул жагы ушул навестин орду. Астын бир аз тегиздеп тазалап алып эле өзүңүздөр бурчатканы каалагандай бастырып алсаңыздар болот. Анан бул тарабынан негизги кире бериш эшиги, центральный таза суу мына бул жеринен чыгарылган. Анан ылдый тарабында жашылдандыруу аянты дагы бар. Кана келиңиздер, бул жагын бир катар сиздерге көрсөтүп өтөйлү. Бышык кыштан салынган, мына көрүнүп турат. Сырткы фасад жылууланган, бир слой клей тартылган. Андан бери келгенде арт тарабы мынакей. Бак тарабы отургузулган. Жашылдандыруу аянтча, тетиги тарабы фундаменттен чек-арасы, ылдый тарабы пескаблоктун бурчунан тартып, мына бул гүлдөрдүн жээги менен бул жагы бурчка чейин келет экен. Сыртка жатканалары жайгашкан. Кыскасы мына ушул үй. Азыр үйдүн ички шарты менен дагы сиздерди тааныштырып чыгабыз. Мына бул жагына 2 учуна кенен батат. Үйдүн узуну мындайынан 10 метр, ал эми туурасы болсо 9 метр чыгат. 9 метр. Топка жылытуу системасынын бардыгы мына бул батыш тарабынан. Караңыздар. Мына бул тарабында топкасы жайгашкан. Склад бөлмө, кошумча бөлмө да. Электр энергиясы, суусу бүт баары кирген. Кана жүрүңүздөр. Толук түрдө маалыматты сиздерге жеткирип коелу. Кана, бисмиллахиррахманиррахим. Мына бул тарабы прихожка. Прихожка. Киргенде, мына прихожка бут чечме жайы асты кафелденген. Узун коридор оң тарапта холл. Мына бул биринчи эшик. Санузел бөлмөсү. Санузелди бир катар кенен көрүп коюңуздар. Бүт сантехника каражаттары киргизилген. Ваннасы, раковинасы, бүтүн стиралкалардан бери бардыгы коюлган. Кана келиңиздер. Кийинки бөлмө, маңдайда чакан болгон рабочий бөлмө же болбосо детский бөлмө кылып койсоңуздар болот. Бул дагы бир бөлмө. Отопление кирген, дубалдары толук түрдө краска болуп жасалган, потолоктору натяжной, полдору ламинат. Мына пластик терезелер орнотулуптур. Так, жүрүңүздөр. Андан кийин мына бул тарабы холл, жалпы кухня, чай ичүүчү жай. Мына вытяжка, газ плита, жылуу суу, муздак суу, бүтүн гарнитураларын орнотуп койгон. Тепкич аркылуу экинчи кабатка чыгасыздар. Асты кладовка. Анан мына 2 канаттуу эшиктен киргенде бул тарабы зал бөлмөсү. Конок тосуучу бөлмө. Коноктордун баарын ушул жактан тосо бересиздер. Жумшак эмеректер коюлган. 2 терезеси бар кошуна тарабынан. Кыскасы мына ушул үй. Натяжной потолок. Алганда сиздер люстра алат экенсиздер. Анан кээ бир жерлерине мындай обналичниктерин орнотуп коет экенсиздер. Так, жүрүңүздөр. Тепкичтин баары жыгачтан жасалган. Сонун болуп лакталган жыгач экен. Андан бери чыкканда экинчи кабатта дагы жалпы 3 бөлмөсү бар. 3 бөлмө бар. Мына бул маңдайдагы биринчи бөлмөгө кирсеңиздер, бул жагы
өзүнчө дагы бир бөлмө. Эми бир аз косметика жумуштары бар экен. Шпаклевкасы бүтүп, шкуркасы бүтүп, обой чаптаганга даяр турат. Эмеректери киргизилген. Бул жактагы өзүнчө балдардын уктоочу бөлмөсү. Так, андан бери мына оң тарабы детский, женский бөлмө, мынакей, кыздардын бөлмөсү. Үйдүн ээсинин 2 кызы бар экен. Оң тарабында бир кызы жашайт, мына сол тарабында экинчи кызы жашайт. Ушундай планировка. Бул жагы дагы обойго даяр. Ана мынандай, мына точкалары турат, орундуктары, точкалардын орундуктары. Бүтүн электрод точкалары бардыгы алынган. Сиздерге берет аны. Так, андан бери бул жагына келе турган болсок, мына жакта эң акыркы бөлмө дагы бир родительский спальный бөлмөсү. Бул жактагы мынакей, шпаклевкасы бүткөн, обой чаптаганга даяр. Аласыздар өзүңүздөр каалагандай, өзүңүздөргө жаккан фасондогу обойду алып, чаптап, кыскасы жашай бересиздер. Мына эшиктердин бир катар обналичниктерин орнотуп коесуздар. Бүттү. Калган жагы даяр буюрса. Чалып сүйлөшүңүздөр. Кызыл китеби колдо, жер аянты документинде 4 сотук, фактически андан бир аз чоңураак, 4 чарчы тосулган, Сыпайы көчөсү 40-дарек, Бишкек шаары, Агордо конушунда жайгашкан. Агордого келе бересиздер. Ахунбаева менен де Тагай бийдин кесилишинен түз, Тагай бий аркылуу жаңы асфальт менен түз Сыпайы көчөсүнө кирип келесиздер. Навигатордон табасыздар. Ассаламу алейкум.